Улур этнографический диктанты пазар онды Россиянын өдөк СНГ хазналарынын шуктыржыларына берилчи. Бу улур жүрүм хазындагы шонорны бириктиршеткен күнге 4 ноябрга шаарыдылчы. Этнография диктантын 2016 жылда Удмуртия пастан, аны иртерге республика өнөтүн грант утхан. Анан бир шаардыгылык шахсы керек алгыдылып отурчу. Шонор арызындагы шөрүмнө иртерге пандемия алынынча ХКСДлы 40 азыр площадка түстөлчөң. Бүлтизин ол 3 ноябрда пастылып, айынын 7-нчү күнүнө шетире онлайн ондайда иртер. Анды аралазыр үчүн болгону кизе интернет сайт сар кирип, анды сайт Мир этно андар кирип, анды постуңара чогутуп бир, постуңара регистрация иртебизге керек, анан тест оңдайынын 9 аралазырга керек. Ол тесттерде 30 сурок болор. Чибирге сурок общая федеральная часть, пазы 10 сурок анзы региональная часть болгон регионун. Анан ары прайзын хыхшым матап аралазыңар. Регионга келчиткен сурууларны өгүрөдө культура пазы национальный политика министерстволары хады бирге жемнепшелер. Бу улуг шөрүм Россиядагы шунур шуктызынан таанызырга болушчу. Республикадагы шуктыржыларына этнография жепелизи Россиядагы субъекттери хринде ортымык баалар хостырып өзек палылчы. ХКСЯ 10 иң артык регионор санында адалчы. Диктанты былтыр Россияда пазы 1 миллион азыр кызы пасхан.